Ассалому алейкум, урматтуу Москвадан мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Мускабар, туугандар. Доллардын курсу көтөрүлүп атат, евронун курсу көтөрүлүп атат, билесиздер. Ошого байланыштуу бытовая техника 15-20% ценалары өсөт деп атат. Ошону буюрса салыштырабыз, туугандар, мына. Холодильник, морозильник, ларик. Так, бул жакта холодильниктер бар экен, мисалы, мына. Ушуну эле көрүп коелу, 29 499 дейт. Көрдүңүздөрбү? Холодильниктер 40 миңден. Негизи эле бытовая техника, анан электроника кымбаттайт экен. Мал деген эми баардык эле нерсе кымбаттайт. Себеби азыр өзүңөргө белгилүү, доллардын курсу 81 рубльдан өттү. 82 рубль болду. Евроныкы 100дөн өттү, 101. Мына микроволновая печь. Андан сырткары анча мынча кызыккандар үчүн көрсөтүп коелу. Принтерлер 20 миңден, 13,5 миң, 7000. Обычный лазерный принтерлер 7000ден экен, туугандар. Мониторлордун средний ценасы 12, 14. Ноутбуктарды көрүп коелу, мына. Ноутбуктардын средний ценасы 50 экен да. 49,99, 24, 149, по акции 124 миң. Мына, туугандар, ансыз деле кымбат экен, мындан кийин дагы кымбаттайт дейт, туугандар. Ошону эске алыңыздар. Москвадагы ценалар ушундай. Ноутбуктун ценалары мына. 52 миң, 64 миң, 52 миң. Кыскасы, өлө кымбат дейт го. Ошондой. Сиздерге бир катар телефондорду да көрсөтө кетейин. Мына телефон ценалары. Средний ценалар 16 миң, 12 миң, 28 миң, тоже 17 миң, 16 миң, ушундай экен. Эң арзан телефондор, туугандар, 8000, 7000 экен да. Эң арзандары ошондой экен. Дагы деле ноутбуктар, кымбат ноутбуктар. Core i7, 16 гигабайт оперативная память, 1 терабайт жесткий диск, видеокартасы 8 гигабайт экен. 175 000 рубль дейт. Мына телефондордун түр-түрү менен, туугандар. Мына. Москвада ценалар ушундай, туугандар. Аман болуңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди-чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.